Кыргызстанда 23 майга карата коронавирус чуккан жаңы 15 учур катталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев өкмөт үйүндө өткөн брифингде билдирди. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 3, Санкт-Петербургтан келгендер арасында 9, ошондой эле Чүй облусунда 1, Ош облусунда 1 жана Жалал Абад облусунда 1 учур катталды. Жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 1365 адамга жетти. Пакистандын Карачи шаарында жүргүнчү ташып бара жатып кулаган учактан 2 киши тирүү калды. Бул тууралуу РИА Новости Болн Ньюс агенттигине шилтеме кылып жазды. Эске салсак, Пакистандын эл аралык аба каттандарынын Airbus A320 учагы Лахор калаасынан Карачи шаарына учуп баратып, аэропортко жакын жерден кулап, анда 90 адамдын каза болгону кабарланган. Каналдын маалыматына караганда, жерде 5 турак жай жана автоунаалар жок болгон. Пакистандын жарандык авиация башкармалыгынын өкүлү бортто 91 жүргүнчү жана экипаждын 7 мүчөсү болгондугун билдирди. Синд провинциясынын өкүлдөрү 2 кишинин аман калгандыгын айтышты. Ал 320 аэробусу Лахордон Карачи шаарын көздөй чыккан. Маалыматка караганда 1,5 сааттан кийин учак конууга багыталып, бирок 84 метр бийиктиктен кулаган. Аба кемеси аэропорттун жанындагы эл жашаган жерге түшкөн. Индияда 30га жакын кыргыз жараны камакта отурат. Бул маалыматты Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги тастыктады. Алар коронавируска каршы карантин эрежелерин бузган деген негизде кармалганы анык болду. Буга чейин Кыргызстандын коронавируска каршы республикалык чам штабы бүгүнкү күндө чет жакта жүргөн кыргыз жарандарынын арасында вируска чалдыккандардын жалпы саны 154 адам экенин кабарлаган. Алардын 7 Индияда катталганын, 7 бирөө каза болуп, 6 айыгып чыкканын билдирген. Март айында Индиянын маалымат каражаттары Бихар штатына караштуу Патна деген шаарда кыргызстандык 10 жаран кармалып, COVID-19 вирусуна байланыштуу текшерүүгө жөнөтүлгөнүн жазып чыккан. Жергиликтүү мечитте жашынып жаткан бул жарандарды полиция тапкан айтылган. Кошумчалай кетсек, Индия Пакистан өлкөлөрүнө Кыргызстандан таблиги жамаат кыймылынын мүчөлөрү даават кылыш үчүн барышат. Прокурордун ага жардамчысы пара алып жаткан жеринен колго түштү. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, кечээ 22 майда УКМКнын коррупцияга каршы кызматы тарабынан башкы прокуратурасынын өздүк коопсуздук жана кызматтык териштирүү бөлүмү менен бирге жүргүзгөн ыкчам издөө иш чараларынын алкагында 150,000 сом өлчөмүндөгү пара алып жаткан учурда Ысык Көл облусуна караштуу Жети Өгүз районунун прокурорунун ага жардамчысы 1982 жылкы жаран кармалды. Алдын ала маалымат карганда прокурордун ага жардамчысы арызданучунун уулуна карата козголгон кылмыш иши боюнча жеңилдетилген чечим чыгаруу үчүн маселени оң тарабына чечүү максатында арызданучудан 2000 АКШ доллар өлчөмүндө акча каражатын талап кылган. Сотко чейинки өндүрүштүк материалдар Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 326-беренесинин 2 бөлүмү пара талап кылуу боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Кармалган адам УКМК тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. 49 жаштагы аял келинине кол көтөрүп сот жоопкерчилигине тартылды. Бул тууралуу Жогорку соттун расмий сайтында жарыяланды. Өкүмгө ылайык окуя Ош облусундагы айылдардын биринде болгон. Анда жабырлануучу маркум кайнатасына Куран окутканы айылга барып кайненеси менен уруша кеткен. Маалыматта жесир аял келинин үйдөн чыгып кет деп жумалап дуа сүздүрүп ден соолугуна зыян келтирген айтылат. Териштирүү маалында айыпталуучу ага карата кол көтөрбөгөндүгүн жана жөн гана сен 15 жылдан бери келбей эмне келип калдың деп кайрылгандыгын айткан. Сот мурда кийин соттолбогон 5 баланын энесин 50 саатка коомдук жумушка тартуу чечимин кабыл алды. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты, мурдагы биринчи вице-премьер-министр Аскарбек Шадиевдин аялы кылмыш жолу менен таалган кирешени легалдаштырган деп шек саналууда. Бул тууралуу 22 майда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда 2010 жылдан 2017 жылдары Шадиев мүлктүн кылмыштуу булагын жашыруу максатына жубайы Асель Шадиева каттатып койгон жана азыркы тапта буга байланыштуу кылмыш иши тергелип жатат. УКМКнын басма сөз кызматы экөөнө тийиштүү активдер жана алардан көргөн кирешеси ошол кездеги бирдиктүү салык декларациясына көрсөтүлгөн суммадан кыйла көп. Иш боюнча чогулган материалдар Асель Шадиева кылмышка катышканын айгинелеп турат. Тергөө ага тийиштүү юридикалык баасын берди деп билдирди.
Ош облысына күч органдары ири өлчөмдөгү баңгизат сатуу жолуна бөгөт коюшту. Милициянын маалыматына караганда Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы кызматынын Ош шаары жана Ош облусу боюнча түзүүнүн кызматкерлери жүргүзгөн операция ийгиликтүү жыйынтыкталды. Кылмышка шектүү топтун активдүү мүчөсү кармалып, андан салмагы 1 килограмм 47 граммды түзгөн героин алынды. Кармалган жаран милициянын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Факты жазы кодексинин 267-биренесине көрсөтүлгөн кылмыш белгилери боюнча каттоо алынды. 2019 жылдын 11 айында кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө байланыштуу 944 кылмыш жана 183 жорук катталган. Кыргызстандын тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда, кечээ 22 майда Орусиянын Екатеринбург шаарынан 22 жаран мекенине кайтарылды. Кыргызстандыктар Урал аба жолдору авиакомпаниясынын чартердик рейси менен учуп келишти. Каттамда орус тарап Екатеринбург, Тюмен, Челябинск, Сургут, Санкт-Петербург, Ханты, Мансы шаарларындагы каттуу ооруган оор операция жасалган жана кош бойлуу жарандарды мекенине кайтаруу максатында уюштурганы айтылды. Министрлик Орусиядан кайткан бардык жарандар обсервацияга алынганын билдирди. Расмий маалымат боюнча 58 өлкөдө 8712 кыргызстандык жаран мекенине кайтууга жардам күтүп жатат. Андан бери алардын айрымдары Кыргызстанга жеткирилүүдө. Бүгүн 23 майда Бишкекке кыргызстандык окуучуларды ыкчам түрдө алып чыгып кетүү үчүн уюштурулган атайын каттам менен 109 окуучу, 37 студент жана АКШ менен Канададан Кыргыз Республикасынын жарандары учуп келди. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, окуучулар менен студенттер Flex International Student Exchange, Northwest Student Exchange, Fulbright жана башка программалар боюнча ар кайсы шаарларда окуп жүрүшкөн. Жалпысынан аталган каттам менен 146 жүргүнчү учуп келди. Алардын арасында улгайган курактагылар жана саламаттыгына байланыштуу Кыргызстанга ыкчам түрдө кайтарылууга муктаж болгондор бар деп айтылат маалыматта. Кыргыз Республикасынын аймагында коронавирус инфекциясынын жайылуу коркунучу бүтө электигин эске алуу менен элибиздин саламаттыгы жана коопсуздугу үчүн илдеттин мындан ары күчөп кетүүсүнө жол бербөө максатында жума намазы убактылуу окулбай тургандай эле 2020 жылдын 24 майындагы орозо айт намазы аянттарда жана мечиттерде окулбастыгын Кыргызстан дин башкармалыгы билдирет. Быйылкы 2020 жылы дүйнөнү дүрбөлөңгө салып ойго салып аткан COVID-19 бул пандемия анын шартында мечиттер жабылды, бир эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө жабылды да. Андыктан ошол мечиттер жабылып, фарз болгон жума окулбай аткандан кийин ушул шартка байланыштуу ушул тажыл улаңдын таркап кетпеш коркунучунан улам бул жолу аянттарга чыгып айт намаз окуй албайбыз. Мечиттерге келип айт намаз окуй албайбыз да. Аны туура түшүнүү менен кабыл алыш керек. Орозо айт Рамазан айында мусулмандык парз 30 күндүк орозо тутуу аяктаган соң орозонун урматына майрамдалат. Мусулмандар бул күнү орозо айттын атайын шарттарын аткарууга тийиш. Эрте менен туруп, жуунуп, тазаланып, тишти тазалап, жыпар жыт себинип, жаңы кийимдерди кийинип, анан көчөдө анан жетимдерге, жесирлерге, балдарга, өзүбүздүн наристелерге белек тартуулоо бул айт намазга баруучунун милдети да. Эми азыр бул жол андай кыла албайбыз, сыртка чыга албайбыз. Андыктан биз жөн эле кошуналарга кичинекей баштыкчага салып могу майрамдык маанай деп тартуулап койсок, ал эң мыкты нерсе. Сөзсүз түрдө белекти үйгө алып келип алып, анан чогултуп алып берүү шарт эмес да. Бул майрам элдешүүнүн жакшы иштерди жасоонун майрамы. Таарыныч болсо дагы 3 күндөн артык созулбосо керек. Эгер майрамга чейин созула турчу таарыныч бар болсо, көп кечиктирилбестен элдешүү зарыл. Андыктан ушул эртеңки ыйык орозо айт майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Баарыңыздарга айт марек болсун.